Достор, биякта өзүнчө круг бар экен. Манас, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Жакшы, жакшы, сонун бар. Ден соолуктар, маанайлар жакшы? Сонун бар. Быйыл каникул кандай өтүп атат? Каникул жакшы өттү, буюрса. Жайы менен эле үйдө болдук. Үйдө, жайлоодо? Жок, жайлоодо эмес, үйдө кичине стройка кылдык эле, ошол жакта болдук, үйдө эле. Баракелде. Манас, баягы 9-майдан кийин бир кытайлык бир тууганыбыз сен менен жүргөн экен үйүңдө. Ооба. Кытайда бир эмне оюнбу, эмне бирдеме болот деп, ошол жаңылык жөнүндө айтып бербейсиңби? Ошол бул жакта чек араны сүйлөшүп атат, если чек ара ачылып калса, бул жактан кичине ат алып кетем деп, ошо аракетте жүрөт. Көк бөрүгөбү? Көк бөрүгө, аякта оюнгачы. А если сүйлөшүп калса, бияктан ат алып кетебиз, бир 10 чакты ат алып барып, ошол жака барып оюн кылабыз. Биз дагы барып чабып. Ондо кандай форматта өтөт эми ал оюн? Мындай ортоктук, достук, ортоктук беттеш да эми, а? Ооба. Товарищеский матч деп коет го. Товарищеский матч болот, ооба. Негизи могу бизде баягы чемпионаттарда Кытайдын дагы чакыруулар барат го. Ооба. Ошол кытайлык кыргыздарга дагы чакыруу жөнөтөт бекен алардын спорт министрлиги? Барбаган окшойт, алар келгиси эле келет экен, бирок азыр жол деле оңой болуп калыптыр го. Баракелде. Ал жакта, Кытайда, бул Кыргызстанды көп көрөт экен, кытайлык кыргыздар, туугандарыбызчы. Бул жакта оюндарга көп кызыгат экен. Жок, айтып береби? Ооба, айтып берет, кызыккандар көп чалышат. Эми чакыруу болсо келет го дейм ойногон. Баракелде. Өзүң кандай, өзүңдүн даярдыктарың, атың кандай болуп атат? Даярдык жакшы эле, буюрса, ат дагы. Семиз эмеспи, Манас? Жок, эми дагы бир оюнга бир 10 күн бар да. Жакшы болуп келип калат, буюрса. Өзү негизи могу погодага ылайык дагы атты ошого ылайыктап кармайбы? Мисалы, баягы 9-майда мындай баягы күлүктөй кылып чыпыйтып чыпыйтып алып бардыңар да аттарды. Ооба, сайыпкерибиз бар да. Ошонун айтканын кылабыз да биз. Азыр мунусунда кичине эртерээк эле кармап атат го. Салкын да бияк, а? Салкын. Баракелде. Манас, бул жаныбардын бир багы ачылды, экөөң келишип калдың экен да? Жакшы ат бул. Минсең, мынтип уйкусурап мындай жүрө берет. Мына башын жерге салып алып эле жүрө берет ушинтип. Ооба. А пойлого чыкканда сразу өзгөрөт. Өзгөрөбү? 100%, а? Жүрүшүң бар. 90 градус окшойт. Азыр муну сырттан көргөндө бир малчын ат деп эле коет эле керек. Көбү сырттан көрсө так атпайт, уйкусурап жүрө берет. Баракелде. Буйруса, ушул сага төп келишкен төртүнчү ат болду. Биринчиси Амадор беле? Биринчиси Амадор болду. Андан кийин Бойко болду. Андан кийин Шторм. Андан кийин Кулунду. Бул төртүнчү, э? Мындайча айтканда, баягы аттын менен аттын да өзүнүн жан дүйнөсү, мүнөзү болот деп коет го. Балбанга эң жок дегенде бир 70% жакындап берсе, келишип кетет экен да. Ооба, ат менен бала кичине келишип калса, анан кичине результат болот экен да оюнда дагычы. Ат менен бала келишпесе кыйын экен. Баракелде. Эми мындан кийин кандай аттар келет эми, Кудай билет. Мисалы, Манас, сага көп эле кайрылуулар болот болуш керек, а? Менде ат бар, минип көрбөйсүңбү деп. Ооба, кээ бирөөлөр мактайт, укмуш атым бар дейт. Анан барып көрсөң, мактагандай чыкпай калат. Мактагандай чыкпай калат. Ар ким өзүнүн атын жакшы көрөт да. Чындап эле бул кээ бир тамашалап калат го, мен баламан жакшы көрөм атымды депчи. Ооба, кээ бирөө айтат. Чаң кылышпайт, а? Кээ бирөө чаң, бойкадай атым бар дейт. Бойкадан кыйын атым бар дейт кээ бирөө. Анан көрсөң андай болбой калат. Катуу деле айта албайсың. Эми чыкпайсың, жакшы экен дейсиң. Бирөөнүн атын жаман десең капа болуп калат го. Ооба да. Атын жаман десең, балаң жаман дегендей эле болот болуш керек ал, а? Жакшы. Буйгуза, мынакей эми аз убакыт калды. Аттарыңар деле дайын эле болуп калып турат дээрлик, а? Аттарыбыз дайын болуп калды. Чогулганыбызда бир ай болуп калды. Үч тренировка өткөргөн турбайсыңарбы? 3 болду. Азыр бияктан дагы бирөөнү кылабыз, ошо төртүнчүсү болот. Чогулганыбызга да бир айдан ашты да. Бүгүн канча круг бересиң, Манас? Бүгүн бир алты круг беребиз. Кубантай, Султанчик, беркилердики даяр болуп калган окшойт. Алар бир круг менен эле кетишти кайра. Алардыкы кичине эти арыгыраак. Меники кичине эттүүрөөк. Өзү постоянно мага ушундай ат келет. Сууту кыйыныраак аттар келип калат. Бойканы суутуш кичине кыйын болчу. Штормду суутуш да кыйын болчу. Ал дагы ошо семир көп жей, жакшы жейт эле да, ал дагы. Семирип кете берет эле. Постоянно келип жабылап эле жүрчү эле. Оо, элдер бир круг, эки круг минсе, мен төрт круг минет элем. Жабылып алып чабып жүрө берет элем элден бөлүнүп алып. Элдер пойло бастырса, кээде тоого кетчү элем. Жалгыз. Сууту келбейт эле да анын дагы. Ооба. Мунуку дагы кичине мындай жеши жакшы экен. Мындай суутусу келиши кичине кыйыныраак, оорураак. Негизи күчтүү жеген ат жакшы болобу? Жеген ат чуркайт дейт го. Баракелде. Айырмасы жок. Чөп бедесе де тандабай ура береби? Тандабай ура берет. Баягы мен бир жана болду эле. Полшанын тайлары келсе, биздин кыргыз аттары жебей койгон, жана жоон жоондору калып калат го, камыш. Ошону талашып жешип атыптыр да. Анан бир таң калып койдум эле. Же ачка үчүнбү, же кээ бир аттардын ошондой болобу аппетити. Жок, полшан аттары өзү жакшы жейт. Атам айтат да, жеген атты ала бер, балам, дейт да. Жеген ат менен ооногон атты жакшы көрөт атамчы. Алып чыгып оонатсаң дейт, 5-6 жолу ашып ашып оона берсе дейт. Атама жагат да жеген ат менен жакшы ооногон атчы. Баракелде. Канчасы экен кулунда? Жаш эле була? Жаш эле, 3 асы болду быйыл. Анда жаш экен да. Жан бар. Жаш буюрса келечек алдыда. Шторм 3 жыл ойноду. Бойка дагы 3 жыл ойноду, Манас. Ооба, Бойканы да 3 жыл чаптым. Амадор канча жыл ойноду? Амадор да 3 жыл чаптым, окшойт. Же 4 жыл чаптым мен. Муну баягы биринчи достукка Заштага келгенде көргөн белек? Кулундунубу? Ооба, биринчи достукка Заштага жүргөндө жакшы ат экен деп кызыгып жүргөн элем. Былтыр биринчи ошол баягы көчмөндөргө дайынданып атканда миндиң окшойт муну, а? Көчмөндөргө даярданып атканда, бул жакта даярданып атканда минип жүрүп, кыйла ошондо көнүп калышканбыз бири-бирибизге. Жакшы. Достор, ушундай болуп күндөр. Сбордун деле бир өзүнүн кызы болсо керек, Аманас? Ооба, кызык болот. 12 бала менен бир туугандай болуп тамашалашып. Ооба, тамашалашып, аяка барасың, сууга чөбөсүң. Футбол, а? Футбол ойнойсуң. Кээде кичине кечирээк келип калганда, бул жакта балдар жүргөндө, үйдө жумуш кечирээк келип каласың кээде. Бул жакта балдар жүргөндө келгиң келет кадимкидей эле. Манас, ийгилик анда. Макул, тынч болуңуз да, ишиңизге ийгилик. Баракелде. Анда, достор, улантабыз.